Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Баткендеги селдин келип чыгыш себебин аныктады. Баткен районунда туруксуз аба ырайынан улам сел жүрүп жүздөгөн жергиликтүү тургундар эвакуацияланды. Баткен районунун Актаты айылынын аэропорт жана Өрүксар тилкелеринде жакын жердеги турак жайлардын сел агып чыгуучу каналдардын жээктерине бак дарактардын отургузулушу жана курулуш иштеринин кесепеттеринен турак үйлөрдү суу каптаган. Маалыматка караганда, буга байланыштуу сел агызуучу каналдардын жээктерин кеңейтүү жана тоскоолдук жараткан бактарды кыюу боюнча инженердик техникалык иштер жүргүзүлүүдө. Берекет Грант соода борборунда телефон сатып иштегендер бийлик өкүлдөрүнө кайрылышты. Алардын айтымында телефондорду регистрация кылуу талап кылынып жатат, бирок бир да сатыкчы кантип регистрациядан өтүүнү билишпейт. Алар регистрация кандай жолдор менен болушун көргөзүп берүүлөрүн талап кылууда. Урматтуу Садыр Нургожоевич жана УКМК төрагасы, канча кыдыр шайышке кайрылуубуз бар. Биз Берекет Грантта телефон саты иштейбиз. Андан кийин ошо 25-чи июндан баштап бизге телефонду регистрациялагыла деп жатат. Анан биз ошо чечим ушул регистрация боюнча эч кандай түшүнүгүбүз жок. Регистрацияла албай жатабыз, эч ким кыла албай жатат. Ушуну чечип бериңиздерди суранат элек жана өтүнүчүбүз абдан чоң. Улуттук банк валюта базарынан 34 миллион 300 миң доллар сатып алды. Бул тууралуу Улуттук банктын расмий баракчасында айтылат. Жыл башынан бери эсептегенде Кыргызстан ушул жылдын эсебинен 299 миллион 250 миң доллар сатып алды. Азыркы тапта доллардын курсу 85 сом 31 тыйын. Коммерциялык банктар менен менчик акча алмаштыруу жайларында 1 доллар 85 сом 10 тыйындан сатып алынып, 86 сомдон сатылып жатат. УКМК Крим авторитет Камчы Көлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобуна тиешелүү аңчылык жерлер мамлекетке кайтарылганын кабарлады. Комитеттин маалыматына караганда Натур Энержи ЖЧКсынын директору АУА Көлбаевтин жакын адамы РТК менен жакын мамиледе болгон. Айтылган компания Талас облусунун Айтматов жана Талас районундагы аңчылык жерлерге ээ болгон. Алардын жалпы аянты 423 966 гектарды түзөт. Ал эми Талас облусунун жалпы аянты 1 миллион 140 000 гектар. Мындайча айтканда бул аңчылык жерлер облустун 1/3 бөлүгүн түзөт. Мындан ары тазалык кызматы да таштандыны ар кайсы жерге таштагандарды видео байкоочу камералардын жардамы менен кармай баштайт. Маалыматка караганда тартылган видеолорду муниципалдык инспекцияга өткөрүп беришет. Жыйынтыгында видео далилдердин жардамы менен айыппул салышат. Таштандыларды туура эмес жерге ыргытуу жеке жактарга 5500 сомду түзсө, юридикалык жактарга 17 000 сомду түзөт. Өндүрүштүк өндүрүш калдыктарын жана медициналык калдыктарды белгисиз жайларга ыргытуу жеке жактарга 7500 сом болсо, юридикалык жактарга 23 000 сом өлчөмүндө айып салынат. Таштандыларды, катуу тиричилик, өндүрүш, өндүрүш калдыктарын жана башка буюмдарды, ошондой эле жалбырактарды күйгүзүү жеке жактарга 7500 сом болсо, юридикалык жактарга 23 000 сом айып салынат. Нурдан Орунтаев өлкөдөгү мыйзамсыз курулуштарды бузганды эмес, мыйзамдаштырган саясат жүргүзүүнү көздөп жатканын билдирди. Мындан сырткары Асман шаарындагы алгачкы имараттын курулушу 1 же 1,5 жылдын ичинде бүтөөрүн билдирди. Анын айтымында чет элдик инвесторлор долбоорго инвестиция сала башташты. Мындан сырткары ал жер тилкелерин план боюнча бөлүштүрүп баштаганын кошумчалады. Адам урдоого шектелип 24 жаштагы жаран кармалды. Кылмыш иликтөө ыкчам кызматкерлери тарабынан адам урдоого шектелип 24 жаштагы СБ аттуу жаран кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Башкармалыктын маалыматы боюнча 2023 жылдын 7 августунда Ленин райондук ички иштер башкармалыгына жаран кайрылып, белгисиз адамдар аны 4 августта Асаналиев көчөсүнө күч колдонуп унаага салып, шаардын сыртына алып чыгып, сабап кеткенин айтып, чара көрүүнү өтүнгөн. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин адам урдоо беренесинин негизинде иш козголгон. Шектүүнүн тек жайы аныкталып, мурда адам өлтүрүүгө аракет жасаган деп соттолгон 24 жаштагы СБ кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына кармалгандыгы белгилүү болду. Тергөөдө анын каракчылыкка тиешеси бар экендиги да аныкталган. 2000. Уроженец. Харалда. Али судим. О. Эмне? Тяжкий телесный. Качан? 2022.
Özgön rayonundagı Tepşi Aytbek жайлоосунда 41 жаштагы АЖ аттуу жаран дайынсыз жоголду. Анын жоголгондугу тууралуу маалымат эртең менен келип түшкөн. Издөө иштерине 3 куткаруучу тартылган. Издөө иштери жаандан улам токтотулуп, бирок эртеси кайра улантыла баштаган. 2024 жылда өтүүчү Париж Олимпиадасына 8 миллион 600 миң билет сатылды. Бул бардык оюндардын тарыхындагы рекорд. 1996 жылкы Атланта оюндарынын рекорду 8 миллион 300 миң билет болчу. Жана биз бул цифраны бир нече күн мурун басып өткөнбүз, деди оюндардын уюштуруучусу Тони Эстенгуэт бейшемби күнү Франс Преске. Париждин уюштуруучулары 26 июлдан 11 августка чейинки спорттук оюндар үчүн жалпысынан 10 миллионго, ал эми 28 августтан 8 сентябрга чейин өтүүчү паралимпиадага 3 миллион 400 миңге жетет деп болжошууда. Күн ичинде маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Эс алууңуздар көңүлдүү улансын. Көрүшкөнчө аман туруңуз.